Ассаламу алейкум, мекендештер, кандайсыңар? Мына контейнер жүктөп келдим. Таңкы саат 6:30. Мынанда дагы бирөө жүктөп келди, дагы бирөө, анын алдында бирөө кетти. Контейнерлер жүктөп келдик, азыр эмне кылып атабыз? Түшүргөн атабыз. Мынакей, таң атып атат. Муну жүктөп атканда аябай шашыш болуп калды, тартканга убакыт болбой калды. Ошон үчүн түшүрүп аткан болсо дагы тартып коеюн дедим. Мынакей, дагы бир машина келе атат түшүргөнү. Ушунда менин көрүшүм боюнча беш машина, мен менен беш машина келди. Мынакей, мында чоң кара менен түшүргөн атат. Могул жака тизеткен да. Аркамда да машиналар келип калышты, жанагы машиналар түшүргөн. Мынакей, түшүрдү, бошодук. Эми ремендерди топтосо кетебиз, а аркада машиналар күтүп турат мени. Дагы бир жолу ассаламу алейкум, достор. Кар жаап атат. Мен азыр Нью Йорк, Вайомингде турам. Жана мен келген жерим Нью Йорк, Саванна болчу. Ал жерде контейнерди таштадым. Азыр могу жерге келдим. Бул жерде күн суук экен бир аз, эшикте мындай кар жаап атат. Азыр могу воротаны ачсак, киребиз дагы, эмне жүктөйбүз, көрөбүз. Мына үстүндөгү чатырды жабыш керек экен. Азыр кирип жүктөп, анан ичинден жаап түшүп кетебиз буюрса. Мынакей, достор, ал жерге кирдим, бирок билесиңер да, биздики ылдый, пас. Азыр кандай кылып жүктөйт, көрөбүз. Мындай ящиктер окшойт, мындай болгончу ушундай өндүрүшкөн же мындайлар жүктөйбүзбү, иши кылса, билбейм. Документти көрсөттүм, азыр жүктөп берсе, байлайбыз да жөнөбүз. Минаполиске жөнөйбүз. Минаполиспи, ошондой жака, Мегаполиспи же Минаполиспи, Минаполис болуш керек. Кандай кылып жүктөйт экен деп башты оорутуп атсам, мондой бар турбайбы, карабайсыңарбы? Мына көтөрүп алып эле кетип баратат. Үстүнө алып барып чырайлык кылып коюп коет. Азыр оштукча айтканда десем, өткөндө эмне оштук деп бөлөсүң дейт. Өзүм оштук болсом, анан оштукча айтам да, анан эмне кылайын? Анан кийин жасалма айтайынбы, айткылачы. Оштон өзгөндөн болом. Жумурткадан кыр издегендер көп да, эптеп эле комментарий жазышып эле урушкусу келип турат да. Така жүктөй берсин, ашып калса, артына машина жүктөйбүз да. Така жүктөй берсин. Мыналардын бирисин жүктөйт экен да. Бирөөнү жүктөп койдук, экинчисин жүктөйбүз. Арты кудай буюрса ашат, артына жүк жүктөйбүз же машина жүктөйбүз. Мынакей, оозда турган эле мону жүктөйт турбайбы. Бир эле адам ишти кылып коет экен да, ушунча чоң. Мен азыр мындай басып карадым, мына ал жерде рулон турулган, мындай болгон роботтор экен да, ошондойлорду. Мынакей, үстүнө пленка жаап койду. Азыр мен мына шалчаны, чатырды үстүнө жаап байласак, кетебиз буюрса. Мынакей, тартып жаап байладым. Резиналар менен да тарттым, ремень менен дагы тарттым. Ашып калганын артына түрүп койдум. Эми мындан биягы 18 фит экен. 18 фитиң 6 метр болот да, бир машина батат. Машина алып алсак, жакшы болот. Азыр чыгып кетебиз, кудай буюрса. Мына, Копарт деген жерге келдим. Ушул жерден бир Kia Soul, 2017-жылкы машинаны алып кетет экенмин. Азыр киреличи, буюрса. Кандай жүктөйбүз, кандай кылып алабыз аны? Мен азыр ошол Нью Йорктон Минаполиске кетем, кудай буюрса. Бул машина да ошол жака кетет экен. Мына, машинаны жүктөп берип атты. Аны машинаны жүктөп, кара менен жүктөп туруп берген, лодер менен антип эле жүктөп таштайт. Копарт, бул жанагы штраф стоянка, урулган машиналар ушундай турбайбы. Өткөндө да алып кеткем ушундай жерденчи. Азыр, может, ушу менен эле жүктөп берип коет мага, мен кыйналбай элечи. Урулган машиналар экен да көбүнчөсү. Мынакей, мен. Жүктөгөнү келдим. Азыр мага машинаны дайындап күтүп турат мына ал жакта. Азыр көрөсүңөр. Мынакей, көрдүңөр, азыр мен мындай айдайын, мага жүктөп берет. Мынакей, мына ушул машинаны жүктөйбүз. Мындан да машиналар жүктөп атышат. Урулган машинаны экен да. Жүктөй берсинчи. Жүктөгөндөн кийин анан алды урулуптур да бу 2017ге. Алды ушунча калтырсак болот да, туурабы? Аркасында деле эмес да кене. Мынакей, все, тартып байладым. Мына жип менен байлап койдум. Бампер жарымы сынып калбады беле салонда. Капоту ачылып кетет экен да. Капотун кошуп, ылдыйга тартып байлап койдум. Артында да 1 метр место бар. Бул жака да бирдей ала ала деп жүрбөйлү. Мынакей, урулган машина, 2017. Бул электромобиль экен да, бул электрический. Дискаларын да көрдүңөрбү, турат электрик. Ошо азыр кирип туруп эмне кылабыз, кол койдурабыз, кеттик. Кар катуулап келди, жерлер агарып, жолдор муз болуп калыптыр. Бул Пенсильвания штат, Пенсильванияны өтүп баратам. Бул 90-трасса. Азыр Чикагону көздөй кетип баратабыз. Через Чикаго өтүп кетебиз да. Ушундай, достор, бул Америка погодасына түшүнүп болбойт. Шортачан чыгып алсаң, адашып, ысык экен деп, жете турган жериңе чейин жеткичеңди, бар жок жериңи үйшүк алып кетет. Жүрөсүң анан. Жаңы эле айтып аттым го мен, Американы түшүнүп болбойт депчи. Бир 50 километр жүрдүм. Бул жакта учкундап, эми кар учкундап атат, бирок эч кандай кар жок, жолдор таза. Ушундай погода. Огайога келсем, бул жакта кар экен. Огайода эшикте бул жактар кыш экен. Адамдар лыжа тээп жүрөт. Таң атып 7:30 болуп калды. Бүгүн 18 февраль. Күн чыгып атат, мына караңыз. Арка жактан күн чыгып атат да, кызарып, сонун болуп. Мен Чикагога жетишке 250 километр менен айтканда ошондой калды. Чикагога барып, арканкы стопторум иштебей атат, ошолорду алмаштырабыз. Прицептин тормозу начар болуп атат, колодкаларын алмаштырабыз, фильтрлерди алмаштырабыз. Анан арка жолду улап кетебиз, кудай буюрса. Мына, шапка келдик Чикагога. Азыр машинанын аркасы менен алып кирип, бул жерден стопторду каратабыз. Мына жака киришибиз керек аркасы менен, мына жака. Мынакей, стоп, поворотниктерди оңдоп чыктым. Эмесе күйбөй калды эле да. Поворотник арка трейлердин бир эле жагы күйүп калды эле да. Мына чекедеги эле күйүп атты бирөө эле, калган үчөө күйбөй атты да. Азыр оңдоттук, эми кеттик буюрса. Миннеаполис деген шаарга да келип калдык, кудай буюрса. Азыр бир 20 мүнөт убакыт калды. Миннеаполиске жеткирип, жүктү түшүрсөк, анан нары машинаны алып кетебиз. Машина жүргөн болгондо алдырака жылдырып алыш керек эле, эми машина жүрбөйт да, ошо боюнча эле алып кетебиз. Аркага жүктөлгөн го, билесиңер. Миннеаполис аябай суук, шамал, кар бар экен бул жерлерде. Кечинде ошо Миннеаполиске келип жаткан, аябай суук экен да, аябай шамал экен. Азыр эми бир аз күн чыгып, шамал кайтып, жакшы буюрса. Эмне кылып атат мына КамАЗ? Экзиттен чыгыш. Чыгыш керек экен, чыкпай эсинен чыгып калган окшойт, алаксып. Өткөндө бирөөлөр сурап атты эле, пробка болобу депчи. Пробка болот эми, бир аз ушундай пробкалар болот. Кээ бир жерлерде Москвада эле пробка болот, ар штатта ар кандай да. Мынакей, азыр мына алдыда көрүп турган светофордон кайрылганда сол жак бетте экен. Келдик буюрса. Кардын көптүгүн карагыла бул жакта. Мынандай ишкана экен, ушул жерде комплект тигиш экен да, чогулта турган. Мен азыр мынаны ачайын дагы, жүкчөт да бул жерге. Азыр мен чечип, мына шалчаны, чатырды жыйнагандан кийин аркам менен, мына эшик менен мына жака кирет экенмин, задний мененчи, арка менен кирет экен. Ошол жактан кран менен түшүрөт экен. Мынакей, мына жерге аркасы менен кирдим. Мындай болгон завод экен, ичинде иштешип атышат. Мына мен алып келе атат эми. Үстүн ачтым, азыр түшүрөбүз. Крен көтөрүп түшүрүп атат, бирден бирден түшүрүп атат да. Мына чатыр болсо аша катып калган, карагыла. Катып, тоңуп калыптыр чатыр. Машинаны сүзүп таштагын. Көтөр давай. Эми кармап турам, азыр бирден түшүрүп алат да, ушинтип. Мына машина мешает этип атат да. Мынакей, акыркыны түшүрүп атабыз. Азыр түшүрсөк кетебиз. Акыркы поддонду түшүрүп атам. Мынакей, машина бошоду. Эми мына үйүлүп турган чатыр катып калган, муну жыйнашым керек. Тоңуп калган деп бүктөп мына байлап койдум. Өзөдөгө байлаш керек эле. Может, азыр барып жүк алсам, кайра жабыш керек болуп калышы мүмкүн. 30 майл экен. 30 майлдын бир 45 километр болот. 40 мүнөттө жетем буюрса. 40 мүнөттө жетип, машинасын түшүрүп берсек, андан кийин башка жүк карайбыз. Мынакей, машинаны дагы алып келдик. Азыр мына турган алты трак кетип атпайбы, ошонун жанында зданияга түшүрөбүз да. Мына зданияга түшүрөбүз азыр. Мына фурадагы трактагыч мен келген жака кеткенде жолдор муз экен. Өткөндө фура, трак, тягач десем, бирөө өзү туурасы кайсы деп жаздыр комментариягачы. Эми Америкада баардыгын эле трак деп айтат. Кыргызстанда, Россияда же башка жакта фура деп айтат. Тягач деген бул башы, головасы деген эле. Баш жагы тягач болот, общий трак же фура болуп айтылат да. Ушундай. Азыр мына жерге бул оңго кирди, мен солго кирем. Үстүдөн жерде Volkswagen Venta турат, бизге тааныш машиналардын, калгандары GMC жана башка ушундай. Мынанда Hyundai Santa Fe, Grand Santa Fe турат. Ушул жерге түшүрөт экенбиз. Sprinter G80 менен Land Cruiser. Азыр түшүрөбүз. Ушул жерден эле карасы бар экен погрузчиге, ошо менен түшүрүп алам дейт. Азыр акчасын бергенге чейин түшүрбөй турабыз. Булар акча бериш керек, чечпей турабыз. Жарым саат күттүк, акчаны компанияга которду. Эми добро бердик машинаны түшүрүп алганга. Ремендерин чечтим. Мындай болгон эски эле кар экен, аябай чоң. Ушу менен түшүрүп алат. Биз болсо мындан ары дагы жүк карап алып кетебиз. Баарыңыздар көңүл буруп аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн рахмат, ыраазычылык. Бүгүнкү саякат ушуну менен аяктады. Рахмат, достор. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө. Кимде ким биздин каналды биринчи жолу көрүп жатса, анда мындан башта тартылган видеолорду көрүштү сунуш кылам. Жана биздин каналга катталып кетишти унутпаңыздар. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат. Ушундай жапжаңы машина 4,5 миң долларга алып туруп, мен кагазын көрдүм. 2017 жылкы. Мо жана 1000 доллар чаптаса, 5,5 миң долларга машина болуп калат, ушундай машина. Таптаза электромобиль, 2017 жылкы экен. Давай.